Мен кече 8-iyun 2022-жылы ушул Тогуз-Торуудагы көйгөйлөр боюнча Жалал Абад областынын прокуроруна жаңы келген, ротация менен келген прокурор Кыязовго кирүү максатында, облустук соттун төрагасына кирүү максатында жана областык ГКМнын төрагасына кирүү максатында жана ошондой эле Жалал Абад областык сотунда бүгүнкү саат 10-го, эртеңки саат 10-го 9:10-уна коюлган 2 процесске катышуу үчүн келгенмин. Бүгүн 10-го чейин 10-до баштала турган процесс, башкача айтканда Абдыкерим уулу Асылкерим боюнча карала турган иш жабырлануучулардын бүгүнкү эсеп менен алганда 7-жолу келбей койгон кесепетинен дагы процесс башталбай 23-iyun saat 3'e koyuldu, kaldırıldı. Başkaça ayтканда, Abdükerim уулу Asılkerim türmede hiç bir kılmıştın kuramı yok. Biröөнүн карандай жалаасына кабылып, 13 жылга Тоғыз райондук соту менен соттолуп, бүгүнкү күндө Оштун СИЗОсунда жатат. Мен өткөндө 30 майда митингге чыкканыбызда райондук администрациянын башчысы Мирлан Карагуловдун кабылдамасында болуп, ал киши Тогуз районунун күч органдары менен бирдикте кабыл алып, жабырлануучулардын өз ооздарынан угуп көйгөйлөрдү чечүү жолдорун караштырып аткан мезгил азыр. Ошол чечүү мезгил жолдорун караштырып жаткан мезгилде Тогуз райондук ички иштер бөлүмүнүн начальниги Талант Сабыркановдун 15 декабрь 2021-жылы Абдыкерим уулу Асылкерим түрмөдө апапагай жөн эле кылмышы жок камалып жаткандыгын айтканы боюнча мен Талант Сабыркановдун бетине айтып, мойнуна коюп бердим. Талант Сабырканов дагы ооба чындыгында ошондой болгон деп күнөөнү мойнуна алды. Айтканын мойнуна алды. Кыскача айтканда, ал мойнуна албаска да чарасы жок эле, себеби дегенде анын айткандарынын бардыгын мен диктофонго жаздырып койгом, бүгүнкү күндө менде сакталып турат. Ал таанып эч жакка кете албайт. Мен ошол маселелердин тегерегинде областтык сотко катышып күбө катарында өтүү боюнча келгенмин. Мен ошондой эле областтык прокуратуранын жаңы келген прокурору Кыязовдун приемуна кирүү үчүн келдим эле. Бүгүн эртең менен 9-да областтык прокуратурага барып, анын ал кишинин кабылдамасына жазылдым эле. 9-дан 5 мүнөт өткөндө кабыл алышты. 11-де чыктым, 2 саат Жалал Абад областтык прокуратурасынын прокурору, жаңы келген прокурор, бөлүм башчылары менен, замдары менен бирдикте 5-6 киши чогуу кабыл алышып, Тогуз-Тородогу 9 маселени ар бирине токтолуп, ар бирин жазып алышты. Кудай буйруса, мыйзам чегинде, мыйзамдан алкагында менин койгон талаптарымды, койгон маселелеримди туура калыс мыйзам чегинде чечип берет деген үмүт пайда болду. Башкача айтканда 2 саатта ошо Тогуз-Тородо 2015-жылдан 2019-жылга чейин жабылып калган мендеги 9 иш боюнча гана тегерегенде сөз болду. Ал эми мындан сырткары жабылып жаткан иштер да толтур экендигин эскертип айттым. Башкача айтканда, мен катышпаган, мен аралашпаган иштер да бар, жабылып калган. Башкача айтканда, Тогуз-Тородо 2015-тен 2021-жылга чейин иштеп кеткен Тогуз-Тородонун мурунку прокурору Мирлан Кангантиевдин кыңыр иштеринин бети ачыларына аз калды деп эсептеймин. Өткөндө Коопсуздук кеңеши кабыл алгандан кийин башкы прокуратурага жөнөттүлө. Башкы прокуратуранын Жалал Абад областын курулуп эткен Жайнак деген прокурор жигит телефон менен чалып, мени келип кабыл жолугушумду суранган. Мен бияка чыгаардын астында 2 күн мурун, биринчи күнү башкы прокуратурадан Жайнак аттуу прокурор балага Жалал Абад областынын кураторуна жолугуп, ушул мен коюп жаткан маселе боюнча айтып, бардыгын жаздырып чыктым. Башкача айтканда, 2015-жылы Кадыркулов Эсенбей дегендин үйүнө 3
каракчы кылмышкерлер кирип үйүнүн терезеси аркылуу аны карактап үйүндөгү 860 миң алып кеткен экен. Ал боюнча учурунда тергөө амалдары жүргүзүлүп, бирок кылмыштын бетин ачпастан бирок күнөөлүү адамдарды таап, анан бирок жаап койушкан экен. Себеби ошол кылмышка катышкан адамдын бирөө мурунку милиционердин баласы болуп чыгып атат бүгүнкү күндө. Ал иш бүгүнкү күндө жанданып, бүгүнкү күндө тергөө амалдары башталды. Ушул туурасында бүгүн ол прокурор Кыязовго жана замдарына, бөлүм башчыларына бардыгын айтып түшүндүрүп бердим. Экинчи өмүрчү Турдукан энебиздин баласы 2006 жылы 27 октябрда милициянын маңдайына машина сүзүп каза болгон эле. Ал машина сүзгөн машинадагы ким экени белгилүү болгон, бирок учурунда тергөөнүн начальниги Токсонбаев Майрамбек жана Тоғыз прокурору Кангатиевдер учурашып, саламдашып, ишти бүткөрүп коюшкан. Бүгүнкү күндө ал иш дагы жанданып, бүгүн тергөө амалдары башталды. Бул туурасында дагы областык прокурорго айтып деп жасырып чыктым. Мындан сырткары Асылбек Көчкөнбайдын мыйзам салт жылга кесилип кеткендиги боюнча жана ага өндүрүлө турган моралдык материалдык ушерп боюнча дагы токтолуп, ал жөнүндө дагы айтып жазып чыктым. 4-чү Айтбаева Акылай дегендин баласы 9-класста окуган. Чынарбек уулу Жайлыбекти Акжар деген жайлоодон өлтүрүшүп алды. Бетине 7 деген цифранын тамекинин чогун баскан фактылардын бардыгы аныкталган. Тергөөдө башкача айтканда маңдай тышы 2 тыш сынып, мурду сынгандыгы кийинки экспертизада акыркы эксгумация болгондо аныкталган. Ошол боюнча жана ошондой эле 2018 жылы 21 мартта өлтүрүлгөн Жүкеева Сайрагүл Калдыбаевана боюнча токтоп жабылып калган иштердин бардыгы бүгүнкү күндө жанданып, Ички иштер министринин тергөө башкармалыгында турган 2 иш бүгүнкү күндө Тоғыз жөнөтүлүп, азыр жолдо баратат. Кудай буйруса аны дагы Тоғыз райондук прокуратурасы тарабынан Тоғыз ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүлөрү тергейт деп күтүп жатабыз. Анан 6-чы Бекмат уулу Дүйшөнбектин баласын 2019 жылдын 21 айында машина сүзүп өлтүргөн. Ал машинанын ким экендиги дагы анык болгондугуна карабастан милициялар ушул күнгө чейин жаап жашырып келишкен. Бул иш дагы кайрадан көтөрүлүп, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп жатат. Бул туурасында да ол прокурорго мен тизмектеп айтып бердим. 7-чи Эримбетова Бурма дегендин атасынан калган тамын. Атайдын байы Шерипов Улан деген жигит мыйзамсыз бузуп талкалап, анын ордуна там салып алган. Дагы жасалма договордун негизинде сатып алуу келишимин түзүп, бүгүнкү күндө Эримбетова Бурма 2-нчи группада инвалид сиңдилери менен Айталада калып, көрүнгөндүн үйүндө башка калап келишет. Бул туурасында дагы ол прокурорго айттым. Ал киши жазып алды, бөлүм башчылары, замдарынын баардыгы жазып отурушту. Кудай буйруса бул маселелер дагы чекит коюлат деп ойлоп жатам. Мындан сырткары ушул Чынарбек уулу Жайлыбектин өлтүргөн 6 баланы каматып берем деп жеке адвокат Жаков Анарбек Токтоолович деген адвокат Чынарбектен жана Айтбаева Акылайдан 100 000 сом алышкан экен, 96 000 сом. Ошону ушул күнгө чейин бербейт. Мошенничество менен иш козголгон, бирок ошол эмгичек тетегине чыкпагандыктан ошол маселени да көтөрүп айтып чыктым. Ол прокурор бүгүн замдарына тапшырма берди. Тиешелүү органдарга кат жолдоп, анын этегине чыгаруу боюнча маселени көтөрө турган болушту. Кыскасы, Жалал Абадка келген ишим ийгиликтүү аяктады. Ол прокурордун приемунда 2 саат отуруп, ал киши менен болгон Тоғыз-Тородогу көйгөйлөрдүн бардыгын көтөрүп, алканга жайгандай кылып, фактыны фактылай айтып бердим. Кудай буйруса жакында Тоғыз районуна комиссия барып, комиссияны жеринде текшерип, ар бир делону дыкат карап, анан жыйынтык чыгарып беребиз деген мыйзам чегинде беребиз деген оодаларды беришти. Мен эч нерсени, ашык нерсени талап кылбайм. Мен Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында кандай көрсөтүлгөн болсо,
мен ошонун чегинде гана талап кылып жатам. Мен үчүн менин арызданганым үчүн чечип берилген деген жерим жок. Тогуз-Турада канчалыгын адамдар азап тартып, чындыкка жетпей чыркырап, адилеттүүлүктүн жогунан, акыйкаттыкты издеп таппай, калыстыктын жогунан кашайып, бүгүнкү күнгө чейин көздөрү айрымдар көрбөй, күйүт басып, асты ооруканага чыгып жатышат. Мына ошондуктан ушуларга чекит коюу үчүн талап кылып келдим эле. Бүгүн абдан жакшы кабыл алышты, жакшы жыйынтык чыгарабыз деп убадаларын беришти. Анан эми күтө турабыз. Кудай буйрса, мен Садыр Нуркожоевич президентибизге айтып коерум, ушул кишиден реакция болгондугуна байланыштуу жакындан бери коопсуздук кеңеши карап, коопсуздук кеңешинен кийин башкы прокуратура карап, андан кийин Жалал Абад областынын прокуратурасы дагы баягы внимательно көңүл бөлүп, ар бир арыздын айтылып аткан сөздөрдүн баардыгына маани берип, баардыгын жазып жатышат. Башкача айтканда, кыңыр иш 40 жылда билинет дегендей, бүгүнкү күнгө чейин акчанын күчү менен жабылып, токтоп келген кылмыш иштеринин баарын бет ачылып, кылмышка шектүү адамдардын баардыгы кармалып, алар кылмыш жообуна тартылып, мыйзамдын чегинде жазага тартылышат деген үмүттөмүн. Башкача айтканда, Тогуз-Турада өзү кичинекей район болгону менен 22 000 эли бар Тогуз-Тура районунда ушунча оор кылмыштардын баары жабылып жатса, ошол прокурорду бүгүнкү күндө 22 000 элдин көйгөйүн чече алмаган бир кокуйгун Мирлан Кангантиев деген прокурорду тергөөчүлөр Ташиев Өмүрбек, Токсонбаев Майрамбек дегендерди повышенияга көтөрүп, экөөнү эки тергөөчүнүн Жалал Абад облусуна алып келип отургузуп тергөөчү кылып коюшкан болсо, ал эми прокурорду 193 000 эли бар Сокул районунун зам прокурору кылып коюп жатышат. Башкача айтканда, бул ички иштер министрлигинде отургандар, башкы прокуратурадагы айрым отурган адамдар кадр маселесин чечкенде, баягы жең ичинен чечип, коррупциялык жолдор менен ашынган акмак прокурорлорду, ашынган акмак тергөөчүлөрдү алып барып, жылуу орундарын берип, баягы көздү жууп коюп, кылмыштарын жашырып отурушат. Ошондуктан мен Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Нуркожоевичке кайрылат элем, башкы прокурор убактылуу милдетин аткаруучу Абай Молдокматовго кайрылат элем, ички иштер министри Уланбек Омоконовго кайрылат элем, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчы Кыдыршаевичке кайрылат элем. Урматтуулар, кенеде Тогуз-Тура районунда ушунча оор кылмыштардын баары жабылып жатса, эч нерсе көрбөгөндөй, эчтеке билбегендей мамиле жасап, элдин көйгөйүн чечпей, жабыркануучунун жаштарын көлдөтүп, асты оорулуу болгонго чейин жеткирип, ушул убакка чейин карабай келген бийликке эмне деп айтышты да билбейм. Мен айтарым, урматтуу Садыр Нуркожоевич, күч түзүмдөрүнүн жетекчилерин катуу контролдукка алып, алардын жаап жашырып койгон кылмыш иштеринин баардыгын ачыкка чыгартып, ошого тиешелүү күнөөлүү адамдарды тезинен жоопко тартып, кылмыш жообуна тартып, аларды токтоосуз кызматтарынан алып, жоготуу боюнча тапшырма беришиңизди өтүнөм. Башкы прокурор жаңы болгон убактылуу милдетин аткаруучу прокурордон суранат элем, кол астыңызда иштеп жаткан, коррупциялык иштерге аралашып, кылмыш иштерин жаап салышкан прокурорлорду токтоосуз кызматтан алууну өтүнөм. Ички иштер министрлигинен сурат элем, колу таза эмес, коррупция менен шугулданган, оор кылмыш иштеринен акча жасаган адамдардын баары тергөөдө иштеши мүмкүн эмес. Аларды токтоосуз жок кылып, аларды сот жообуна тартып, камакка алууларын өтүнөт элем. ККМга айрыкча Камчы Кыдыршаевичке айтат элем, урматтуу Камчы Кыдыршаевич, элдин үмүтү сизде өтө зор. Ошондуктан элдин үмүтүн актоо максатында Тогуз-Турадагы мына 9 маселеге айрыкча көңүл бөлүп коюңузду өтүнөм. Бүгүн түштөн кийин облус сотто ушул иштердин көбүн жаап, жашырып, экспертизанын корутундусун жасалмалап, фальсификациялык жол менен кызмат абалынан кыянат пайдаланган эксперт Жумалиев Бактыбек Жумалиевичтин соттук процесси уланат. Кудай буйруса, ал дагы тиешелүү жазасын алат деп ойлойм. Себеби Тогуз-Тура райондук соту Төлөнбаев Аманбек Ыдырысович деген сот карап, жеңил жаза чектеп,
Başkaça ayтканда kılmıştın kuramı eskirgендигине байланыштуу деп токтотуп коюп күнөөлүү деп таап. Бирок эки жабырлануучуга айтпай акылга 50 000, Өскөнбай уулу Мирбек 50 000 төлөнүп берсин деп чыккан. Бирок биз жана райондун мурдагы прокурору Аракеев аны 4 жылга башкаруу чарасын өзгөртүп камакка алууну суранганбыз. Жана ошондой эле моралдык, материалдык компенсацияга ар бирине 400 000 сомдон акча өндүрүүнү талап кылган элек. Бирок биздин өтүнүчтөрүбүз четке кагылып, район сот Төлөнбаев тарабынан каалагандай өкүм чыккан эле. Ошол өкүмгө нааразы болуп биз апелляция бергенбиз. Биздин апелляциябыздын негизинде 25 майда бир отурум болгон. Эми бүгүн саат 2-де экинчи отурум болот. Эртең саат 2-де 3-чү отурум менен жыйынтыктайбыз деп турушат. Эми көрө жатабыз. Кудайдан коркушса, ротация менен келген соттор акыйкат карап, адилеттүү баа берип, Жумалиев, Бактыбек Жумалиевич деген кузгун экспертке татыктуу жаза колдонуп, биздин койгон апелляциялык арыздарыбыздагы дооматтарыбызды толук канааттандырып берет деген үмүттөбүз. Урматтуу өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевич, айрыкча ушул күч түзүмдөрүндөгү коррупциялык иштерди, жаапчылшырылган кылмыш иштеринин баарынын бетинин ачылышына, муну кан какшап, чындык издеп, акыйкатты таппай адилеттүүлүктү издеп, калыстыктын жогунан кашайып жүрүшкөн жабырлануучуларга көңүл бөлүп коюңуздарды көптөн көп суранам. Урматтуу күч түзүмдөрүнүн жетекчилери, урматтуу Жогорку соттун төрагасы Замир Бек Курамаевич, сиз дагы астыңызда иштеп жаткан сотторго өтө кылдат контролдукту күчөтүп, өзүн билемдик кылып, өтүгүн төргөйлөгөн соттордун чечимдерине көңүл бөлүп, аларды жаза чөктөөлө аябастан, карга карганын көзүн чукпайт кылбай, тартип комиссиясына бир тапшырмаларды берип, мыйзам бузган сотторго жаза чектөөнү, аларды мыйзамсыз иштерге аралашкандарды кызматынан четтетүүнү тездетүүңүздү өтүнөм. Рахмат көңүл бөлүп койгонуңуздарга. Урматтуу калайык калкым, урматтуу касиеттүү элим, биздин коомду тазартыш үчүн ар бир жанан ушул коомдогу терс көрүнүштөр менен тике күрөшкөндө гана мамлекет өнүп өсөт деген ниеттемин. Ошондуктан ар бириңиздерди жарандык позицияңарды кармап, дайым эл тарабында болуп, кашкайган чындыктын чыгышына жардам берип, ар бириңер салым кошот деген үмүттөмүн. Өткөндө 30 май күнү Тоғыз Тары районунда ушул 9 маселе боюнча көйгөйдү көтөрүп, коңгуроо кагып, акимчиликтин астына чыксак, бир жаран чыгып алып, милициялардын айдагы менен бизге провокация өстүрүп, менин бутумду тебелеп кеткенге чейин барып, менин сакалымы асылып, айбандык иш жазат эле, мен ага арыз жазып, Тоғыз Тары райондук работасына берсем, ошол маселе ушул күнгө чейин бир орунан жылбай гана жатат. Эчтеке бие көрдүңү жок, төө көрдүңү жок. Анткени алардын кылмыш жаап жашырып койгон кылмыш иштери жашырылып калышы керек да. Ошондуктан алар провокация өстүрүп, мага ошондой чагым жазышты. Ошондуктан эли журтум, Тоғыз Тарылыктар, көзүңөрдү ачкыла. Мыйзамсыз байып жаткан милициялардын байлыгын көрбөй жатасыңарбы? Мыйзамсыз короологон койду, малды күтүп аткан соттордун, короологон койлорду, жылкыларды, уйларды күтүп жаткан начальник милициялардын, зам начальник милициялардын байлыгын көрбөй жатасыңарбы? Эмне аларга жагалданып, жараматтанып, кошоматтыл кылып жатасыңар? Биз качан коомдогу жара экенин баса белгилемейинче биздин мамлекет оңолбойт, өспөйт, өнбөйт. Ошондуктан күч түзүмдөрүнүн кызматкерлеринен коркуп, алардын шыпыргысына айланбагыла деп суранып кетет элем. Чындыкты, чыркыраган чындыкты айтып чыккыла. Ар бириңер ошо чындык менен күрөшкөндө гана биздин мамлекет өнүп өсөт деп айтып кетемин. Рахмат сиздерге.